Мусулманды урматтоо, 45. Абу Умама радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Чындык ал тарапта болсо да, талашып тартышууну таштаган адамга бейиштин тегерегинен бир үй алып берүүгө кепилдик берем. Тамашалап сүйлөп жатса да, сөзүнө жалганды кошпогон адамга бейиштин ортосунан үй алып берүүгө кепилдик берем. Ал эми кулк мүнөзүн түзөөгө аракет жасаган адамга бейиштин эң жогорку жайынан үй алып берүүгө кепилдик берем». Абу Умама радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Чындык ал тарапта болсо да, талашып тартышууну таштаган адамга бейиштин тегерегинен бир үй алып берүүгө кепилдик берем. Тамашалап сүйлөп жатса да, сөзүнө жалганды кошпогон адамга бейиштин ортосунан үй алып берүүгө кепилдик берем. Ал эми кулк мүнөзүн түзөөгө аракет жасаган адамга бейиштин эң жогорку жайынан үй алып берүүгө кепилдик берем». Абу Умама радиаллаху анхудан риваят. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам айтат: «Чындык ал тарапта болсо да, талашып тартышууну таштаган адамга бейиштин тегерегинен бир үй алып берүүгө кепилдик берем. Тамашалап сүйлөп жатса да, сөзүнө жалганды кошпогон адамга бейиштин ортосунан үй алып берүүгө кепилдик берем. Ал эми кулк мүнөзүн түзөөгө аракет жасаган адамга бейиштин эң жогорку жайынан үй алып берүүгө кепилдик берем». Абу Дауд.